Мен университетке жалпы республикалык тест аркылуу өзүмдүн күчүм менен өткөм. Мектепти бүтүп жатканда окууга кантип өтөм деп көп ойлоносун. Анткени өз күчү менен өтүү коррупция үчүн мүмкүн болбой калган. Эми болсо, жалпы республикалык тесттин жардамы менен жүздөгөн бүтүрүүчүлөр тоскоолдуксуз өз билими менен окууга өтө алат. Бул USAID'тин жардамы менен мүмкүн болду.